Жолдаштарға Альфа Атайын бағыттағы қызметінің өздік құрамы 32 жылдық байрамдық мерекесіне тізілді. Саламатсыңар аскерлер! Альфа Атайын бағыттағы қызметінің күніменен құттықтаймын. Бүгін 27 октябрда министрлер кабинетінің төрағасының орынбасары, УКМК төрағасы Камчыбек Таршиев УКМКның Ош башқы башқармалығында Альфа Атайын бағыттағы қызметінің өздік құрамын құттықтау аземіне қатышты. Бүгін УКМКның Альфа бөлігінің 32 жылдығы белгіленіп, генерал-полковник Камчыбек Таршиев бұл элиталық аскер қызметінің қызметкерлерін күніне қарата сөз сөйледі. Қайсы бір операциялар дайындалып басын, қайсы бір Атайы бір ықпалар қолданылып басын, ошолардың бардығына сіздердің қатысушылар жоқ, ал операцияларды іске асыру мүмкін емес. Ошондуктан біз Альфа қызматын өте олуттуу деп есептеп, биздин турмушубуздағы, ошо улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин турмушундагы эң олуттуу кызматтардын бири экендигине биз баа беребиз. Буга биздин жетекчилик дагы баа берет. Мамлекетибиздин жетекчилиги дагы ар дайым ушул сіздердің қызметіңіздерге баа беріп тұрады. Әрдайым мына урматтуу президентimiz сурап тұрады. Альфа қызметкерлері қандай болып отырады, ошолордун турмуш тиричилиги кандай болуп атат, ошолорго кандай жардам берип атасыңар, жана ошолордун жасаган иштерине, ошолорго жакшы кызматкерлерди алып атасыңарбы, тандаган маалда кандай тандап атасыңар деп ар дайым ушу сурап кабатталып турат. Демек, сиздердин кызматыңыздар дагы бир жолу айтайын, бұл биздин улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жүргүзүп аткан иштериндеги негизги багыттардын бири. Ошондуктан сиздер мындан ары дагы кызмат жакшы аткаргыла, аткарган кызматыңарга биз ыраазыбыз. Ачык айтып коеюн, ыраазыбыз. Кайсы багытта болбосо дагы силер кайсы тапшырманы берсе так аткарып келе жатасыңар. Аткарган тапшырмаңардан бир кынтык издеп же кемчилик азыр таба албайбыз. Азыраак бир үчүрүштөр кетиши мүмкүн. Бирок негизги кемчиликтер жок. Андан сырткары силер ар дайым өзүңөр даяр болуш керек. Силердин кызматыңар эмне? Силердин кызматыңарда биринчи кезекте ошол кызмат аткарып аткан адамдын ден соолугу. Ден соолугу чың болбосо, атайын ыкмаларды колдоно албасаң, атайын ыкмалар менен жүрө албасаң, ошону биле албасаң, же үйрөнө албасаң, анда бул кызматта эмес, башка кызматта иштеш керек болот. Бул кызматта иштеш үчүн ден соолугу чың, кыракы, коркпогон, баатыр мүнөз, анан дагы ошо кылган иштеринин баардыгына мындай кыракылык менен көз салып турган адам болуш керек. Майрамдык иш-чарага УКМКнын Альфа Атайын багыттагы кызматынын Баткен, Ош жана Жалал-Абад облустарындагы башкармалыктарынын жетекчилери жана өздүк курамы чогулду. Камчыбек Таршиев бул кызмат ары өзгөчө сыймыктуу жана мамлекеттин улуттук коопсуздугун камсыздоо багытында өзгөчө маанилүү жана жоопкерчиликтүү экенин баса белгиледи. Биз артыбыздан кийинки поколение калыш керек. Мына 10 жылдан ашык кызмат кылгандар отурасыңар алыс жактарда. Так, силер кетесиңер, артыңардан булар келип 10 жылдан ашык кызмат кылыш керек. 15 жыл, 20 жыл кызмат кылыш керек. Силер кетесиңер, силердин ордуңарга булардан келип командир болуш керек. Эртең силерге окшоп, алдыңкы катарда туруп алып мамлекетибиздин коопсуздугун сакташ керек. Биз менен эле турмуш бүтүп калбайт да, туурабы? Биз менен эле турмуш бүтүп, биз менен эле мамлекет бүтүп калбайт. Мамлекет Кудай буйрса, ушул аягына чейин туруш керек. Мамлекет ар дайым болот. А биз алмашып турабыз. Биз жетекчилер, барлык адамдар алмашып турабыз. Бирибиздин артыбызда бирибиз келип башкара беришибиз керек. Бирок ошо арттан келе жаткан балдарга үйрөткөндү унутпагыла. Анан жаш балдар ушул жерде отурганына, жаш балдар дебейин, жаш жигиттер, жаш аскерлер, силер да ошо аракетти үйрөнүшүңөр керек. Ана мен качан командир болом деп мечтат этип, кроватта жата бербестер. Командир болуш үчүн өзүң жакшы билиш керек. Командир үчүн өзүң билимдүү болуш керек, илимдүү болуш керек, өзүң кайраттуу болуш керек, күчтүү болуш керек. Ошондо гана командир болосуң. Генерал-полковник Таршиев Альфа аскерлерине майрамдык белектерди тапшырып, мындан ары дагы өз кызматтык милдеттерин так жана берилгендик менен аткаруу зарылдыгын эскертти. Таршиев Камчыбек Кыдыршевичке УКМК Альфа Атайын багыттагы кызматынын өздүк курамы атынан
ошондо биздин символубузда столуңузга койсоңуз бизди баалайын эстеп. Рахмат сизге чоң. Анан кепка. Ошо чын жүрөктөн биздин балдардан эме болгондо футболку. Антитеррор деген футболкалар бар. Тиде кийип алат ошону. Эмеси жазуусу жок. Жазуусу жок. Рахмат. Мана мына болсо тактический эме биз курткабыз. Ушундагы эме. Болду. Чын жүрөктөн. Болду. Рахмат жигиттер. Туңгуз. Биринчи ориентир. Душманды байкадым. Аралык 650. Шамал 30 градустан 2 метр секундасына. Алдым. Душманды жокпу? Жарайт. Белгилей кетсек, Улуттук коопсуздук комитетинин Альфа Атайын багыттагы кызматы 1992-жылдын 27 октябрында түзүлгөн. Бул кызмат тарыхында көптөгөн атайын операцияларды ишке ашыруу менен катарына мыкты жоокерлерди кошкон элиталык бөлүк болуп саналат. Аны антитеррор тобу деп да аташат. Альфанын негизги милдети улуттук коопсуздукту камсыздоо, конституциялык түзүлүштү бузууга жол бербөө, коомдук саясий абалды курчутууну көздөгөн террордук, экстремисттик жана массалык башаламандык аракеттердин алдын алуу жана бөгөт коюу, барымтадагыларды бошотуу, ошондой эле өтө оор кылмыштарда дагы операцияларды жүргүзүүгө милдеттүү. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, Регион.